Камчыбек Ташиев Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы болуп турган мезгилде анын бир туугандары жана жакын адамдары өз таасирин кыйла күчөтүүгө жетишкен. Айрым учурларда ак ниет иштеген ишкерлерге басым жасашып, алардын бизнесине кийлишкен фактылар да айтылып келет. Бул жолу биз Камчыбек Ташиевдин иниси Шайырбек Ташиевдин көп иштеринин бири кирпич бизнеси тууралуу сөз кылабыз. Жалал Абад облусунда бышкан кыш чыгаруучу Аман көмүр аттуу завод бар. Бул ишкана Ташиевдерге, тагырабы Шайырбек Ташиевге таандык. Акыркы жылдары заводдун кардарлары тездик менен көбөйгөн. Бирок бул өсүш кирпичтин сапаты же өндүрүштүн артыкчылыгы менен эмес, Ташиев деген фамилия жана административдик таасир менен байланыштуу болгон. Көп кабаттуу үйлөрдү куруп келген Авангард курулуш компаниясы дал ушундай басым кысымдын артында иштеген компаниялардын бири. Маалыматтарга ылайык, 2025 жылдын апрелинен 2026 жылдын январына чейин компаниянын ар кайсы объекттерине Жалал Абадтан 3 миллиондон ашык кирпич жеткирилген. Жалпы сумма 50 миллион сомдон ашат. Шайырбек Ташиевге таандык Аман көмүр заводу Авангард компаниясына жалпысынан 3 миллион 162 миң 588 дана кирпич саткан. Анын 1 миллион 517 миң 802си Ысык Көл облусуна 17 сомдон жеткирилген. Ошол эле учурда Ысык Көл облусунун аймагында кирпичтин баасы 13-14 сомдон болгон. Ага карабастан басым кысымдын арты менен 3-4 сомго кымбат, сапаты начар кирпичти Жалал Абадтан алууга мажбур болушкан. Ал эми калган 1 миллион 644 миң 786 кирпич Авангардтын Бишкектеги 4 объектине 14 сом 80 тиринден барган. Ошол эле мезгилде Бишкек жана Чүй облусундагы заводдордо кирпичтин орточо баасы 10дон 11 сомго чейин түзгөн. Башкача айтканда Шайырбек Ташиевдин заводу өз таасирин колдонуп, орточо 3 сомго кымбат кирпичтерди сатып кирген. Печкадан чыкканда ушундай аппак чыгат. Кыргызстандын бүт жерине жеткизип беребиз. Бир кирпичтин баасы 8 сом болот. Анда бурак туруп атат экен. Бурат өзү. Автоматика деген ушунда. Робот иштеп, робот сизет турбайбы? Ушундай өнүгүүгө кандай кол чаппайсыздар? Кандай комментарий жазбайсыздар? Пай деп жазып коеюнчу мындай. Кезеги жок, сразу эле алып кетет. Аябай жакшы сапаттагы кирпич. Бул видеодо блогер Жалал Абадтагы кирпич заводун мактап, анын продукциясынын сапаты жогору экенин айтып жатат. Ал эми бул кадрларда ошол эле заводдон чыккан кирпичтер. Курулушка колдонулбай жатып, кирпичтер урап, мындай эле майдаланып жатканын байкоого болот. Бул кирпичтер Авангард компаниясынын Ысык Көл облусундагы Тамчы резорт комплексине Жалал Абадтан жеткирилген. Маалыматка караганда, объектке 1 миллиондон ашык кирпич келген. Анын 100 миңдейинин сапаты талапка жооп берген эмес. 1,5 миллион ичине бир 80-90 миңдей кирпич ушундай бырак чыгып калды, мондай болчу. Эми поддоме мында келди да орол эле анан стройка биз монолиттерин коюп атканбыз. Кладкага жете элек болчу. Анан бияка чогултуп атканбыз кирпичтерди. Чогултуп атканбыз. Анан кладка башталганда эле ушуну ачсак, ушу биринчи келген партиядан ушундай бырак чыгып калды да. Мондай чалабышып калыптыр да. Ысык Көл облусунун аймагында да кирпич чыгарган бир нече заводдор бар. Анан дагы Ысык Көлдө бир кирпичтин баасы 13-14 сом болуп жатса, компания Жалал Абадтан 17 сомдон кирпич буйрутма берген. Ошондуктан суроо жаралат. Эмне үчүн Авангард кирпичти 1000 чакырым алыстыкта жайгашкан Жалал Абадтан алдырган? Буга жооп жөнөкөй. Шайырбек Ташиев депутат болуп турган. Ал эми анын агасы өлкөдөгү эң таасирдүү күч түзүмдөрүнүн бирин жетектеп турган учурда курулуш компаниялары силердин кирпичти албайбыз деп айта алган эмес. Айрым учурларда кирпич ташыган айдоочулар да күзөтчүлөргө кимдин заводунан келгенин билбей жатасыңбы деп чоңсунуп сүйлөгөн учурлар болгонун айтышат. Анан дагы 1000 чакырым алыстан келген кирпичтин сапаты ойдогудай болгон эмес. Карабыз бир эле кара болгондуктан булар түнү менен келишет, 7-8 машина токтоп калып анан карада башка жумуштар кылып атканда кичине водительдер керселеңдеп, коркутуп үркүтүшүп, балдарымды үркүтүшүптүр ошентип. Ошо ким заводунан келип атат дегендей эле. Анан кирпичтерди бул бирок кирпичтерди стройкага аралаштырган жокпуз, өзүнчө алып койгонбуз. Мына көрүнөт турат баары элечи. Ири курулуш компаниялары үчүн Жалал Абадтагы кирпич заводунун продукциясын алуу сунуш эмес, талап болгону белгилүү болду. Айрым маалыматтар боюнча, башка кирпич заводдоруна да ири курулуш компаниялары менен иштөө боюнча басым көрсөтүлгөн учурлар болгон. Биякта кирпич завод толтурат өзүнчө. Бизге теге Жалал Абадтан алган эмнеси пайдалуу. Например, баасы андан кымбат келип атат Жалал Абадтанчы. Бизде өзүбүздө биякта Жал кирпич заводу бар, Беловский кирпич заводу бар. Сапаты да жакшы, алганга да бизге ыңгайлуу болчу да. Ошону алып, негизи алып атканбыз. Ал завод даже кирпич заводдордон бери жаптырып, бизди кызым кылып туруп алдырды да, мындайча айткандачы. Продукциянын сапаты боюнча да суроолор көп жаралган. Мисалы, Авангард компаниясынын Панорама аттуу объектисине Жалал Абадтан 1 миллиондон ашык кирпич жеткирилген. Айрым кирпичтердин сапаты начар болгону тууралуу курулушчулар заводко кайрылышкан. Бирок алардын айтымында маселе чечилген эмес.
Тескерисинче, өзүн Шайырбек Ташиевдин баласымын деп тааныштырган адам курулушчуларга басым жасаган учурлар болгонун айтышат. Видеого тартып, группабыз бар болчу да. Группабыз бар болчу, видеого тартып жөнөттүк. Ушундай келип атат кирпичиңер, лентаңар үзүлүп, чачылып, сапаты начар, сынык келип атат десек, ошо заводдун директору баласы окшойт ушул. Баласы деп айтканда кийин сураштырсам, баласы чалып, сен эмне болуп атасың? Короче, жөн ала бер. Биз силердин руководство менен сүйлөшкөнбүз, кызымга чейин барды да мага чалышып, группадан удалить этишип мени жумушта иштебейт деп биздин руководстволор даже мен баягы эметип салышты да, алып салышкандай болду да. Ал эми компаниянын Европа деп аталган дагы бир объектисине да 100 миңден ашык кирпич ушул заводдон жеткирилген. Бул объектте жергиликтүү заводдордун кирпичтери да колдонулат. Курулушчулардын айтымында эки заводдун кирпичтеринин сапаты асман менен жердей. Бул Жалал Абадтан келген кирпич ширинасы экөөнү салыштырганда бирдей эле. Анан эмесине келгенде, узунуна келгенде мунуку 24,5 чыгып калып атат да постоянно элечи. Арасында 25 деле бар. А бул кыргыз эменики, Бишкектики, Соняныкы. Бул стандарт 25, 12. Высотадагы айырмасы бар да. Биягы 8,5, 85,5 деп койт. А мунуку постоянно 9. Анан бизге көбүнчө половинка кирпичтер керек болот да. Чапсаң бул туура эмес бөлүнүп майдаланып кетип атат. Бурчу жок, тиягы жок, бияга жок. А муну бөлгөндө жакшы бөлүнөт да. Нормально да. Экөөнү айырмачылыгы ошондон. Буга карагандачы бул прочныйраак, стандарт. Авангард компаниясынын мисалында курулуш тармагында административдик жана саясий таасир кандай иштегенин көрүүгө болот. Маалыматтарга ылайык, Авангардтан тышкары дагы бир катар курулуш компаниялары кирпичти Жалал Абадтагы Аман көмүр заводунан сатып алууга аргасыз болгон. Себеби башка кирпич заводдоруна ири компаниялар менен иштөө талабы коюлуп, рынок дээрлик бир колго топтолгон. Шайырбек Ташиевдин заводу Авангард компаниясын эле кыйнап, кирпичин саткан эмес. Шайырбек Ташиевке кирпич заводу Кыргызстандын түштүгүндөгү 60ка жакын компанияга кирпичин мажбурлоо менен саткан. Алар сапатсыз кирпичтен баш тарта албай, аргасыз курулушка пайдаланып келишкен. Кол менен кармаса сынып, талкаланган кирпичтер өлкөнүн түштүгүндөгү көптөгөн курулушка жумшалган. Кудай сактасын, эгер жер титиресе эмне болот?